Ассалому алейкум, туугандар. Токтогул, Кара Көл, Таш Көмүр, Аксы, Ала Бука, Чаткал, Нокен. Туугандар, мынакей, канча деген мекендештерге кыйын болуп атат гемодиализ алыш, жол алыстыгынан. Жалал Абадка, ошого Таш Көмүргө азыр мына инвесторлорду алып келип ачып аттык эле диализ клиника. Андан кийин мынакей, бүгүн 11 январда 2021 жыл. Сууну анализ дегени Бишкекке салып атабыз сууну азыр таксиден. Кудай буюрса, мынакей, Кыргыз жаш күчтүн атынан инвесторлорго кайрылуу жазылган. Ошо азыр кайрылууну болсо алар алышып туруп, мэрияга, анан гор кеңешке кат жөнөтүшкөн. Азыр мэрия менен гор кеңеш катты карашып атат. Алар катты карагандан кийин шаардын координатору ЦСМники Нурлан Нурсланович, шаардын больницанын директору Алмаз Алишерович, санэпидстанциянын директору Бекмурат аке, кудай буюрса, каттар жөнүндө таанышып, макулдугун берип, кол коюп берсе, Минздравко барса, Минздравтан госимуществого жөнөтүлсө, ал жерден роддом зданиясы чечилсе, кудай буюрса, жакынкы күндөрү Таш Көмүр шаарында гемодиализ клиника ачылат. Мынакей, мосттон азыр таксиден салып жиберебиз.